Ассалому алейкум, амансыздарбы, ардактуу Тез Жарыя каналыбыздын катталуучулары, көрүүчүлөрү! Дарыл ушул Кыргызстан номери менен белгилүү болгон Матиз 2ни жарнама кылам. Кимге жаккан болсо, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Мына, алдыларын көргөзүп коеюн, урулган эмес, таза. 2008 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 0,8, расход 6 литр, баасы болсо 230 миң дейт. Коробка механика, телефон номерлерин жазылып турганын көрүп турасыздар. Жакшылап катырып, байланышып сүйлөшсөңүздөр болот. Кемитип берем деген учур. Мен болсо ички салондоруна кадам таштап, бир сыйра көргөзүп коеюн. Электропакет, гидравлика бар рульда. Кондиционер дагы иштейт, печка, баардыгы сонун. Мына, арткы орундуктарынан бери көргөзүп коеюн. Алдындагы көрдүңүздөрбү? Унааны дээрлик айландырып бир көргөзүп.